Жогорку Кеңеш Бей Өкмөт уюмдарга көзөмөлдү күчөтүү боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп берди. Натыйжада 52 макул, 7 каршы добуш менен өттү. Демилгени Надира Нарматова баштаган депутаттар көтөргөн. Алар коммерциялык эмес уюмдардан ачыктыкты, тынымсыз отчет берүүнү жана финансылык операцияларынын купуя сыр кылбоону талап кылууда. Авторлардын айтымында Бей Өкмөт уюмдардын көпчүлүгү мамлекеттин саясий жашоо турмушуна кийлигишип, акцияларды уюштуруп, өлкөнүн ыраттуу өнүгүүсүнө каршы келген чечимдерди кабыл алуу үчүн коомдук пикирди түзүүгө умтулушат.